Эмне болду эми, эмне болду? Аны айтчы, эмне болду? Эй, короче. Э, короче марочи эле так жана дааны айтчы, эмне болду? Эмне болмой эле, Аяшкан кетем деп атат. Каяка? Каяка болмой эле, өз үйүнө да. Дечи. Э, тишиңе эмне болгон? Ой, эмне болмой, айтып атпаймынбы, көчө Аяшкан экөөбүз урушуп кеттик. Колунда сковородка турган, ыргытып эле тишке келтирип атпайбы. Ооруп атат да. Э, уруш баягы эле эркек төрөбөсүнөн келип чыкты да, э? Э, жагай. Э, билем да, доске, сен тигинден сепетип алып үйгө барып арыстан болдуң да, сен эркек төрөбөйсүң, сен кыз эле төрөйсүң, кыз эле төрөйсүң деп. Кача каяктан? Анчалык эмне эле кыз кишиден качып атасың? Э, сен эмне, кыз киши адам эмеспи? Э, баарыбыз тең эле мына могу кыз кишилерден тараганбыз 9 ай курсагында жатып. Эй, сен үйгө барганда тамагыңды жасап алдыңа тарткан ким, айтчы? Ким болмой эле, Нургүл да. Кийимиңди жууп тазалаган ким? Нурпери. Жумуштан келсең, атабы деп алдыңан тосуп чыгып, бетиңен өбүп ойногон ким? Нурай. Алар сага ким болот? Ким болмой эле, кыздарым да. Ошол кыздарың чоңойгондо, күйөө балдарың эркек төрөбөйсүң деп сен көрсөткөн ур токмокту кыздарыңа көрсөтсүн, каалайсыңбы? Ошентип көрсө, колун талкуулайм бүт баарын. Анан эмне эле Аяшканы уруп сабап атасың, э, сен? Э, доске, могул деген кайтаар дүйнө, аялыңа кандай мамиле кылсаң, кыздарыңа, күйөө балаңа ошону көрсөтүп коет, эй. Кача. Сага такыр түшүндүрө албай койдум. Эй, пайгамбарыбыз айткан, билесиңби? Пайгамбарыбыз айткан: кимде ким үч кызды жакшы чоңойтуп, ыймандуу кылып тарбиялап узата турган болсо, барар жери бейиш деген. Баланын баркын билбейсиң да. Кээ бир жандар жүрөт дейт, бир бала эмес. Мына турчу, кишилер келди окшойт. Ар кайсысын сүйлөбөй тынч отурсаң. Отурам. Уруксат бекен? Уруксат. Келиңиздер, келиңиздер, келиңиздер. Саламатсызбы? Саламатчылык, келиңиздер, келиңиздер. Саламатсызбы? Саламатчылык. Ассалому алейкум. Алейкум. Келип калыпсыздар. Келдик. Биз, байке, тишиңизге эмне болгон? Көчө тиги аялым экөө. Тиги уй тепкен. Жаман тээптир, э. Андай уйду сатып эле ийбейсиздерби? О, үч музоосу менен ким алмак эле аны? Эй, эмне деп кеттик? Неме, сөзгө өтөлү, эмне маселе боюнча келдиңиздер? Биз, Бакы байке, өткөндө Асыл эже менен сүйлөштүк эле, сизге айткан болуш керек. Ошол маселе менен келдик эле. Ооба, Асыл эже менен. Сиздин атыңыз Эрлан Сайкал эмеспи? Эрлан Сайкал. Айткан, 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 ооба. Ушундай келишет, документтер баары туура, бала багып алалы деп аткан турбайсыздарбы, э? Ооба. Жакшы. Кандай бала багасыздар, эркекпи, кызбы? Бизге чынын айтсак, эркекпи, кызбы, айырмасы жок эле, болгону бала болсо болот эле. Жакшы, эң жакшы, бул чечимиңизди колдойм. Кээ бир жандар бар арабызда, акмактар, кызды бала катары көрбөгөндөр, э, доске? Анда акмактар ата тизмесине чыгарып салыш керек. Яде. Эми айрымдарын деген эми анча сөз. Жакшы, анда мындай кылалы. Так, кандай неме, бир апта мурун бир кичинекей кызды таштап кетишти эле. Кичинекей кыз, врачтар келип карады, баарды карады, ден соолугу жакшы экен. Эгер каршы болбосоңуздар, ошол кызды багып алсаңыздар. Эми эс тарта эле кичинекей дегеним да. Абдан сонун болот эле анда. Жакшы, э? Абдан сонун болот эле. Анда сиздер отуруп туруңуздар азыр, мен алып келе калайын. Макулсуз, э. Жөнөп отуруң. Атың ким? Атым Эрлан. Эрлан, жакшы. 5 жыл болду э? Э, 5 жыл. Мындайды атпайбы, угуп турайм. Кимде ким дейт, үч кызды багып чоңойтсо дейт, үч кыз түз эле бейишке кирет дейт о. Ооба. Мына анан биз дагы ошо үч кызды тарбиялап атабыз. Мына мен өзүм үч кызым бар, биз дагы тарбиялап атабыз, өстүрүп атабыз, бейишке кирели деп. Жакшы, байке. Ошол. Сен өзү пайгамбарыбыз ким экенин билесиңби? Ооба. Аты ким? Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам да. Ооба. Эме Иса эмеспи? Жок. Иса да пайгамбар. Бирок пайгамбарлардын султаны болгон эң акыркы пайгамбар бул Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам да. Азыр, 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 азыр. Эй, Каражан, ыйлабай, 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 эй, ыйлабай, Дана, ыйлабай, ыйлабай. Билем, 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 билем. Сен менин сырттан тапкан баламсың. Болду, Айдана, ыйлаба, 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 болду, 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 болду. Эми сенин ата энең болот, алар сени өз кызындай кылып карашат. Болду, ыйлабочу, карашат, багышат. Кийин сенин ини карындаштарың, сиңдилериң болот, сен аларга эже болосуң. Ыйлаба, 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 Айдана, келиң, салыңызчы. Сиздин колуңуздан эле ыйлайт го. Берсеңиз. Я Алла, не деген керемет могу! Силердин колуңарга эле буйруп аткандай. Неме, тиги Эрлан мырза, бешик болуңуз бек болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин. Кудайым буюрса, бир айдан кийин той өткөрөбүз. Ошондо чакыруу барагын өз колум менен сизге тапшырып кетем. Рахмат, рахмат. Биз кете берели анда. Ооба. Ал кезде ошол тойдон сизди жакшы бир сыйлап алабыз. Жок, арзыбайт, рахмат. Макулуңуз, биз кете берели. Бешик болуңуздар бек болсун. Макулуңуз. Макул. Сизди да чакырам. Чакырганды унутпай. Макул, жакшы барыңыздар. Айдан. Жашып кетти окшойт. Мен го, мен таап алган кызым берип ыйлап атам, сен эмне ыйлап атасың? Карачы, кандай бакыттуу. Анан деле кыз кишилерди кагып силкип атасың. Сүйүнчү аны айтмакчы. Эмне болду? Аяшкаң боюнда бар экен. Эркек бекен? Кыз эле боло берсинчи. Эмнеге? Төрт кыз менен бейиш келген, андан да оңойдуп атпайбы. Ой, жай анда калган чай үстүндө сүйлөшөбүз. Досум го, менин досум го.